Бүгүн сиздерге 6 сотук жерди 990 000 сомго сунуштайбыз. Айлана тегеректи бир сыйра көрүп алыңыздар, көз салып. Мына, айлана тегеректе үйлөр ошончо. Мына, аркы тарапта көрүнүп турган кең сайдагы баягы цех. Үйлөр катар түшүп атат мынакей. Айлана тегеректе үйлөрдү бир сыйра көрүп алыңыздар мынакей. Көрөрман, биз 228-кварталдан сиздерге 6 сотук жер сунуштайбыз. Мына жер Западный, мына жер Западный. Западныйдан машина базарды көздөй жөнөгөндө, машина базар мына жер. Мына жерде мөмө жемиш базар, Көкүн бий 100дөн солго буруласыз. Машина базар тараптан, Аравандан келе жатып, Көкүн бий 100дөн оңго буруласыз. Орке төрт көчөдөн түп түз чыгып келесиз. Каналдын үстүгө чыксаңыз, мына үйлөр бүт. Сиз 228-кварталга келесиз. Мына, мына жерде Сайрагүл эжекебиз тоок багат. Кудайга шүгүр, азыр эми индуктардан бери багып, эң жакшы ишкерлердин бири эжекем. Өткөндө тартып чыгаргам. Сайрагүл эжекемдин эле тоок баккан жеринен 200 метр жогору чыксаңыз, мына жерде үй сатып салып атат мынакей. Жериңиз ушул жерде болуп калат, 6 сотук жер. Мен мына дөңдөн сиздерге кенен түшүнүк болсун деп алып көрсөтүп атам. 228-квартал, мына үйлөр катар. Айлана тегеректи бир сыйра көрүп алыңыздар. 990 000 сом, түшүп берүү жолу бар. Анан Жеңишбек Токторбаев красавчик агабыз мынандай трансформаторлорду алып чыккан убагында. Азыр сонун кылып иштеп атат, баардыгында свет кеңири. Анан сууну дагы алып чыкты эле, азыр кудай буюрса, дагы уланып атат. ГИКтин үйүн дагы баштаган. Мына жерге, мына жерлерге үйлөрдү катар баштады эле. Так, мына жер көрдүңүздөрбү, баардыгы көрүнүп турат, баары көрүнүп турат. ГИКтин үйлөрүнөн бери баштады. Кечээ Орунтаев мырза кудай буюрса, башталат стройкалар кайрадан деп айтты. Мына, ГИКтин үйлөрү. Демек, сиздин жериңиз дагы 228-квартал, могул жер. Могу жерге үй салынып атат, могу жерге үй салынып атат, могу жерге үй, могул жер, мунун асты катар үй. Могул жер сиздики. Азыр 6 соток жер, акчасы 990 000 сом, түшүп берүү жолу бар. Местоположенияны таштайт, телефон номерин коет, жер алган адам утулбайт.